Эмнеге женский фигура одинаковый эмес? Эмнеге менин подругаларым эмчектери даңкыйган даңкыйган, а меники вообще жок? Эмнеге алар кичине эле чоңоюп калса, сразу жиры болсо эмчегине кирип кетет, а мен чоңоюп калсам, менин жирым сразу бетиме бултук болуп чыгып калат? Ошол бултук бетиме хотя бы кичине эмчегим бар болуп калса болмокпу? Эмнеге мага ошондой? Мен деле эмчегим бар болгум келет. Ничего, мен деле чоңоем, мен деле сүрөткө түшүрөм эмчектериме. Жашоо татаал экен да. Эмнеге дейинби? Мен болсо Бишкектен өзүмө көп купальник алып алып, анан Боз-Дерге кетип калгам да, подружкаларым болупчу. Отурабыз да пляждачы, өзүнчө эле сөрүк болуп, моинтоп моинтоп, подругаларым бирөөлөргө мынтип мынтип намек кылып коет, алар анан ошо менен сүйлөшүп кетип калды. А мага эч ким жаккан эмес да. Отурам, соксо юбка мага келип калат депчи. Анан бир маалда карасам, баарынын жанында бир симпатяшка турат да. Прям көрсөңөр, өзүңөр деле сүйүп калат болчуңар да. Капкара бала, көздөрү моундай чоппочоңки, кубиктер бак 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 деп чыгып калып да. Я такая: «Жесть, ошондой бала да бар экен», — дедим да. Анан мен жака келип атпайбы, мынтип күлүп сүйүнүп келип атпайбы. Я такая: «О боже, азыр мени менен учурашат экен», — десем, алып туруп зонтиктин жанына түкүрүп салып атпайбы. Ладно, түкүрүп койсочу, анан түкүрүүнөн еще насвайбы пасвайбы эмне деп койчу эле, ошонусу чыгып калып атат. Я такая: «Фу», — деп. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, «Пополнить счетту» басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money kgге кирип туруп, 1xBetтин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2000.